Жаз келди жүрөгүмө, эритип мөңгү музду кабатталган, күкүктөйт кан тамырым дайра болуп. Башталып өмүр жаңы, башталып өмүр шаңы, бир кезде кышкы ызгарга каракталган. Жаз келди жүрөгүмө, жан дүйнөм бейиш сыңар жашылданып, жароокер гүлдөр дагы назданышат. Бул дүйнө сулуу кандай, сезилем азыр гана туулгандай, нурданып, асылданып. Сен келдиң, гүлзарым, жүрөгүмө, жаз болуп кокусунан ушул кечте сүйүнүч уртум дагы төгүлүп калбаса экен. Сен эми жүрөгүмдөн суранам, такыр кетпе, суранам, такыр кетпе. Биз бейишти көрбөгөнбүз эгерим, бейиш кандай элестетип келемин. Бейишти биз издеп жүрсөк кайда деп, бейиш тура таманында эненин. Балдарым деп түзүп турган бейишти эне барда балдар билбейт кейишти. Балдар үчүн бейиш алтын апалар, балдар бейиш болбогону кейиштүү. Ырахаттуу жашообуздун шаттуусу силерсиңер, бул дүйнөнүн таттуусу. Жайлоодогу кызыл тазыл гүлдөрдүн силерсиңер эң бир коозу, наздуусу. Энелер, карындаштар, айымдар, куттуу болсун жаз майрамы, мартыңар. Көтөрүлүп маанайыңар жаркысын, жаз айында ачылгандай жарпыңар. Аялзат жаз гүлүндөй сулуусуң, жарык берип күн нурундай жылуусуң, өчүрбөй коломтоонун отун жаккан бүлөнүн берекеси, кутусуң. Урматтуу айымдар, жаз менен бирге кирип келген майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Жаратылыш жаңыланып, жанданып турган мезгилде сиздердин майрам жалпыбыздын маанайыбызды көтөрүп турган убак. Себеби баарыбызга өмүр тартуулап, түйшүктү мойнуна алып, жоопкерчилик менен бала тарбиялап келген бул аялзат. Ошондой эле улуулукту, сулуулукту даңазалап, үйдүн куту болуп келген аялзат экенин эч ким тана албаса керек. Аялзаттын мамлекетте, коомдо жасап жаткан иши дагы опол тоодой чоң. Урматтуу айымдар, силердин мээримиңер, сүйүүңөр түгөнбөсүн, жылмаюңар эч качан өчпөсүн, ден соолугуңар бекем болсун, өтө жоопкерчиликтүү кызматыңарды ийгилик коштосун. Майрамыңыздар менен!